Россия телеканалда Карачай Черкес Кырал телевидениянын Карачай бөлүмү кесине эрттеңге берүүн башлайды. Эрттен ашкы болсун республика. Биздин студиябыздын конаклары ала милletибиздин атын мактап айттырган жашларыбыз эмде кызларыбыздыла. Аллай адамлар биздин студиябызга көп келедили. Аллай белгилүү адамларыбыздын бириди. Бүгүнкү биздин студиябыздын мактаулу конагы Карачай Черкес республиканын мактаулу врачы, медицина илмуланы кандидаты, көп жылланы медицина коллежге тамадалык эткен Эртуланы Таусултаны жашы Рашид. Рашид Таусултанович, хош келгис. Бүгүн эрттеңги берүүбүздө сиздин көрүүгө бек кубанабыз. Бүгүнлүктө коллежүнүнөн айтсак, булай калай иги түрлөнүүлө болгандыла. Энди 90 жыл боло турган коллежге. Сау болуңуз, эртең жакшы болсун, Зумрат. Аллай затла көп түрлү, Зумрат. Бүгүнлүктө карыз аталына барганча коллежде алына барады. Биз 3 жыл мындан алга грант деп аллайны курулган эки. Российский грант деп. Ал грантны амалтын курулганыбыз амалтын оснащениябызны кеткенбиз. Муляжларыбыз, оборудование, сай биле колотер көрөнүргө, клизметер көрөнүргө, аллай затларыбызны бүгүнкү күндө электрический орундукларыбыз бар, сай биле уход этерге, харнелерин оттачивать этерге үйрөтөбүз. Рашид Таусултанович, бүгүнлүктө айтсаңыз, коллежде калай бир саби окуйду? Путин ол ковид башлаганда выпускланы 30%ке көбүрөөк этерчи деп алай эметкен эди. Ол себептен биз да көбүрөөк чекетерге күрөшөбүз. Бүгүнлүктө 1200 адамдан артыгыраак чыгып окуйду. Ол филиалын санамай. Былтыр наборубуз була филиалда чыганбыз. Малокарачаевский районунда филиалыбыз бар. Анда да 100'ден артык сабийбиз. Биринчи наборда пока 100'ден артык сабийбиз окуйду. Биз да эшиткенбиз аны 3-кекенде. 3-кекенде, Первомайскийде. Первомайскийде. Нек амалсыз керек болду анда филиалыны ачарга? Нума биянда айтканымча, медработникле аздыла, средний звено медработникле азырак болгон. Аны була ул себептен Малокарачаевский районуну сабийлерде Кисловодский жүрмес чалаада тынчыраак болчу. Алайда районуну средний звенону обеспечивать этерчи ол акыл була, ол неме була чыккан эки. 23 жыл сиз иштегенле, булай коллективиңиз да, баарыңыз да бирлешип, бирге атылайсыз. Бүгүнлүктө бул сабийлерди окуткан устазлардын үстүнөн айткан заманда булай иги специалисттериңиз бармы дала? Зумрат, ар иште ишни ишеткен специалист, специалистиң болмаса, ишиңде алына бармайт. Бүгүнлүктө специалисттерибиз бар да, почти ол жаңы келгенле болмаса, ол иштеп турганда бар да с высшей категорийли. Кайдан российский сабалар бар, республиканын сабалары бар, иштеринде бажарып, иштеринде жаратып алай иштегенлерли. Ну, бир кесек жетмегенликте де специалисттер, биз студенттерден көбүрөөк эткенликке специалисттер да эметмейт. Алай болса да республиканы больницалары, анда иштеген стажлары болгон врачлар болушалла внутренний, ну, совместитель дейбиз да, совместитель болуп практикага чыкса ала карайла бизге келип дерс берели, ну, алайрак. Энди мобай сизде барсак көрөбүз ак халатлары сабийлени, башларында ак бөркчүктөрү, кимни жаулукчуктары. Эм былай сизде эм баш жорук ол кайсыды? Ол Зумрат, сабий дисциплинага үйрөнүргө керек. Сабий дерс этерге керек. Сабий кесин жүртүргө үйрөнүргө керек. Бүгүнлүктө больницага барса кайдам чачын тоздуратып айнанган, тырнакларын өстүрүп айнанган, керексизге боялган аллай затла ауруганын алдында ушагысыз болот. Ол затланы мобилдүктө сабийлерге үйрөтүргө күрөшөбүз. Бири бирлери сразу аңлайлы айтканың етерле, бири бирлери бир кесекчик аракка болот. Жаш адамлар, ол жаш адамларла да, кара адам кесичи былай бир түрлү. Ну, үйрөтүргө күрөшөбүз, эскертүүгө күрөшөбүз, эскерели, аңлайлы. Биринчи курста келгенлер булап саатта выпускка барган курс сабийлер
Ну, уже бир түрлүү эле боло алла. Аңлай эле эмне келгенлерин, ал биринчи курста келип, айдан кечиклерине халат кийип, ар үч көгүстүргө келгенликке, уже дипломалар замаларына ак халатны кийилген маанасын аңлай тебрейли. Ак халатнын маанасы арылыкка кийилмейди. Ал ак халатны адамларга эгили келтейим, себеби тейим. Кирсизин нет биле ауырганга түбейин. Ол деп ол иннетин ала өтүргө күрөшөбүз. Рашиттау Султанович көп болмай, быйыл кырал башчыны тамаданы указы была Владимир Владимирович Путинне год педагогика и наставника деп алайды. Алайды да көп учрежденияларда ол жылны белгилейдиле. Көп болмай сизде да ол жылны кең арыу белгиледиле. Сизде ма көп жылланы ишлеп, бүгүнлүктө пенсияда болуп, кайдам сизге конокка келген адамлардын саны калайды. Ну, бүгүнлүктө ол ишлеп кетип, пенсияда турганда 8 биз барды. Мен ишлерге келгенимде ишлеп тургенле ала. Жылларда бир кесек эмнеме болгон ишле элмей пенсияда алла. Алага да сабагалы терге күрөштүк. Биздин наставниклерибиз ала болгонла. Бизге акыл билим өткөн ала болгонла. Бизге айдам ишибиздин бажарга булай болсо керек болур, булай болсо керек болду деп ар өткөнлө. Бүгүнкү алаанын сыйларын көрөбүз, алага мактау беребиз. Алла халага көп саулык берсин, жашоолорун узак этсин. Багалы караучулар, год педагога и наставника медколледжде калай өттү. Келиңиз аны сизден репортажга карайык. Кралыбыздын тамадасы Владимир Путиндин указы була, быйыл педагог менен наставниктин жылыды. Аны белгилей республиканын окуу берүү учреждениеларында мероприятиялар этедили. Республиканын медицина колледжде да алай байрам эттили. Карачаево-Черкесский медицинский колледжде мен иштегенли 13 жыл. Год педагога наставника бизни улу тамадабыз Владимир Владимирович сый берген устазларга сабилеге ала билим бередили, үстүргөн этедили. Яны була ул сыйны биз ачыклаганбыз и салай жылыбыз колледжде болгон мероприятияла аңа аталып этиликтили. Салай жылын ичинде. Мен бери колледжге келгенде ишлерге менин наставникем Ивлева Зинаида Игнатьевна белгилүү колледждин адамы мени үйрөткөндү, менге тизгинди калай бардыра керегин билдиргенди, сабилеле калай ишлерге керекти, преподавателеле калай ишлерге керекти болгонга мени билим бергенди. Мен аңа бек разыма, Аллах саулык берсин. Хар адамга Аллах алай түзүүн билимли устазланы буйурсун. Бизде хар устазыбыз алай сыйны алырчат башына. Аллах хар сабиге, хар студентке кеслерин билимлерин бередили, үйрөтөдили. Нинч адам иштейси колледжибизде, баарысы да наставник атыны ол белгилүү атыны алырчат эле. Колледжинин жарыклык мекемінде студентле, устазла, тамадала бла бірге, эртте замаллада былайда сабилеге оқу билим беріп, бу сағатта ол пенсияға кеткенлерінде көруге болдуга деп. Алага колледжинин тамадасы мақтау кагытла берди. Бери сабили оқурга сүйүп келедиле. Иге оқуган сабиленин саны да аз түлдү. Биздин профессиябыз бечарайда адамларга, чтоб мы адамларга болушу үчүн педагогларга ийги үйрөнүү үчүн аладан харзатыны семьяга болушу үчүн үйдөгү бизге адамдарыбызга бул профессия бигирек керекти. Башка профессиялардан менин жүрөгүмө ала келеди. Биздин ийги учителер бардыла. Баарысы да келе эле, баарысы да билет эле кеселердин ишлерин. Менин кураторум вообще ийги адамды Фатима Султановна Чекуева.
Көп жылланы мындан алға кесебу оқу заведенияны бошаған Эртулан Талсултанын жашы Рашид тамадалығы теді. Ол ішіне толу берілген адам болғаны бұла бірге, коллективін да төгерегіне жейіп бірге атлайдыла. Ишлерін иги білген сабилеге терен білім берген устазла бұ колледжіні атын мақтау бұла айттырадыла. Рашид Султанович, кесигиз талай жыл мындан алга бул медицина учреждениянын бошагансыз. Кайтып келип мында иштегениңиз сизге булай артык да бек жуук этемиди бул колледжге? Артык да жуук этем деген сөз неме болмаз. Мен базар күндө ишке келип турам. Иштеп мапсатта окуп бошоган кеткен сабили сүйсөлеп саатта сүйсөлөн иштин бошоп келселе аланы дешке алга бек сүйөмүн. Булай да ол мен окуган заманда ол дүйнөсү эркин болсун Сидакова Лариса Харитоновна деп бар эди. Биз аны порядогун үйрөнүп калганбыз да порядокун алай тутарга күрөшөбүз анын заманындача. Но алай болсо да бул сабилени булай калай айтайын жаңы окууга үйрөнүп жаңы булай халатны маганасын аңлап тебиреп, билимин уже татуун аңлап тебиреп, адамларга болушканын аңлап, аңга кубана билген Аллай затларын көрсөң, сенин да жүрөгүң кубанат Жумурат. Эгит да иш бизден кубанабыз, сабилердин кубанганларына биз да кубанабыз. Сау болуңуз. Эм иги устазла, ишлерин иги билген, сабилеге терен билген устазла, окурга тырмашкан студентле, кайдам аны тушунда булай медицина колледжге бүгүн алып карасагыз, не зат керекти амалсыз? Инди небизи да бар терч атып саатта. Жаңыз булай сабиле эскерип келселе, окууга келген заманларында кайра келгенлерин билип, ансы биринчи курста, экинчи курста мени күтүлүп деп кеткенле да барла. Эскерип не окууга келгенлерин, калай кыйын окууга келгенлерин, жашаулары да барган заманларында тамласында айдам кыйналган адамларын көрдүклү, ауруганларын көрдүклү, аны эскерип алага бир себепли кетелсем деп аңларын арбуруп келселе Аллага разыбыз. Үч тилдерим бар да, мактау берича, сый берича Аллайла Алла. Интта келселе жетмейди. Бул контингентине көбүрөөк кетип барганыбыз себепли үч тилдерибиз азыраак болгон. Саллары жетмегенлиги кетет. Алай болсо да келгенине любой врач болуп бизге ишлерге излегенине колдорубузду жайып сакларбыз келселе. Биз билгенден сизде колледжде студентле, эмде устазлары көп олимпиадаларга, конкурсларга эрешүүлөргө кошулганлай турадыла. Алардын кайсысын айтыр алыгыз саат чыкты? Мапсатта всероссийский конкурс болду. Зитля Ужова преподавателем, студентим всероссийский конкурста победитель болгула. Конкурсант болуп, эми айнаягына ары барыкла барып анда уже на российском уровне выступает деркиле. По профессионализму конкурсла көп болалла. Кайдам чиминде участвовать этебиз Москвага да чыгабыз. Булай да Бутөгөрөктө Махачкалага барып Дагестанга международный конкурс болгон эт. То есть башка краллардан да келип по оказанию неотложной помощи анда да экинчи орун алып келген эк. Кайдан студенттерме уялыр чатыр Жумурат, акыллы сай билерле, билимли сай билерле, тырмашкан сай билерле, жаның бери чаллай бир сай билерле, булай көздөрү жанып окурго излеген сай билерибиз көптүлү. Аллай сай билерин көрсөк, устазларыбыз да, биз да баарыбыз да жүрөгүбүз кубанып, алга карыбызды салга күрөшөбүз. Ма энди школада окуп саат чыкты, сизге энди келдик студентле, сиз аңлаганча булай кандай болгон керектиле, эмбек не зат болгон керектиле алада? Жүрөктөрү жумшак болгону керек деп.
birinci bilimleri alay bolsa, ondan sonra jürekleri jumuşak bolğa kerekti. Kayır kelgenlerin anlarğa kerekti. Aydam medizinski работник кечеси жок, күнү жок, ким болсо да булар болуш десе туруп барга керек, анаңларга керек. Айтам майда открытый день открытых дверей болдук. Келсилле, карасылла болганыбызды көгүстүрүп биз айтканымда бишрикада бир этажны алып, аны полностью кабинетлетип оборудовать эткенбиз. Чырттан да бир керекли затлары жокту. Только тырмашып окуйм деп келселе разыбыз, келселе саклап турупбуз. Энди мындан ары коллежиңиз бле байламлы, сайбиле бле байламлы калай муратыңыз бар? Муратларыбыз көп түз, муратланы айтсаң болмай калат дейле дансы. Барды муратларыбыз кайдан Сабилени аннан да керек окутсак, Сабиле востребованный болсала, бүгүнкү налайста востребованный эле сатта технический прогресс алына барат. Прогресс алына барганча биз даңга көрө кар затыбызды жараштырга күрөшөбүз. Максатта айттым, филиал ачканбыз, ол филиалда туура булайда четелмегенбиз. Жаңа ачылган, ул жаңа ачылган була неметмегенбиз. Зато анда ишлеген коллектив, сплочённый коллектив, деги коллективти, бир-бирин аңлаган, бир-бирин туткан, окуган сабилде да мобилдүктө уже алайда бир 100 адамдын ичинде бир 15-20 студентти биз куруп эшлеге окуйлу. Сабилде алай тырмашсала биздин да жүрөгүбүз кубанады. Etelmezliğin de terge küreşesi Allah'a iyi bol sözleri biz kalan zaten bu ete barımız Allah'a etsin. Araştıta Sultanayış bir günlükte kesiniz ne sügüzden aytkan zamanda bu işten beri medicina yolunu sayılarga kalay esiniz gekel genedi? Sahibilikten o saatte yol kağıda barsala harkim müşketör bu barsala ben de aybalitin formasını kip barayım. Sahibilikten izlegenim olup başka zat kimi kosmonavt bolup izleyt, kim ol bolup izleyt, men tolka врач болупмун деп акылмалы эт. Анан була 8 класстан баягы училищага кирдим. Муну бошогондон соң аскерге барып, аскерден соң институтка алай барган эм. Окуганым Кемеровада окуп, 93-жү жыл бошоп алай келгенмин. Эми биринчи медицина жолуну былай иштеп кайда башладыңыз? Былай да интернатураны роддомдо өткөндөн соң Прикубанский район, да, Николаевская участковая больница, анда башлаганым. Аллай неме бар эсе, анда эшлегендерме, бирге эшлегендерме, элчилиге баарына да саламды айтам. Аллах муратларына жеттирсин. Эсен болсунлар. Энди бүгүн бизге караган адамларга кайдам каллай алгышыңыз барды? Сабилеге, студентлеге, миллетибизге каллай алгышыңыз барды? Бери карап бир айтсаңыз. Milletime tilerim bu sayılaydı. Allah analarını üylerinden, arbazlarından kuvandırsın. Atalığa sabi baylık versin. Sabili atanı, ananı aytkanından çıkmay. Allah'a razı bol, birbirlerine razı bol, yaşarmasın Allah buyursun. Studentlerime, kollektivime tilerim. Sağlıklı bolsunlar, nasıplı bolsunlar. Bu dünyanın üstünde Бир аман болот, бир ийи болот. Аманды көрмөй ийгиге атланып жашарнасын Аллах баарыңызга да буйурсун. Милletim өткүр болсун, насыплы болсун, үлгүлүү болсун. Баарына да саулык эселлик тилейми. Жүрөк насып, жүрөк рахаттык. Сау болгус, эселлик баарыңызга да. Сау болгус. Сау болгус эртеңи берүүбүздү булай керти жарык арып өткөнүңүзгө. Мындан арыда ишиңизде улуу жетишим эле сизни издейбиз. Багалы караучулар, сизди мынтте да бир кере эсиңизге салырга издейбиз. Бүгүнкүдө бизни студиябызны эртеңи конагы ол бизни республикада медицина коллежге көп жылдан тамадалык этип, ары жүрөгү бле берилип, ишине толу берилген адамдарыбыздын бири Эртулан Табысултанны жашы Рашид эди.
Алайды да бүгүнлүктө Республикан медицина коллежде ишлерине уста берилген, ишлерине толу жүрөктөрү менен берилген аллай устазлар иштейт эле. Анда тырмашкан сабийлер менен бирге ол коллеж Айхайда бүгүн республикабызда эм сыйлы медицина учреждениялары береди. Мындан арада ол учреждениеде окуткан устазларга саулук, сабийлерге да улуу жетишимди тилейбиз.